Неме болуп, анан мына ушу үйдү, ушу Кадыр Жүнүсов улак бергенде, ушул үйдү соорунга таштап алып, анан ушуну сатып алгам мен. Кандай, бул сорунга коюлду беле? Бул мындай болгон: Кадыр Жүнүсов улак бергенде, биз барып бүркүт берип, анан кечке чаап, соорунун баарын таштап алып, анан машина жүктөп келе аткандан досум Ырайым айтып калды, ушул үй сатылат экен депчи. Эмне, ошол убакта көп сорун таштадыңыз, үйгө жетерлик? Үйгө жетерлик сорун таштагам мында. Кош өгүзүн, жасалуу аттарын, бул жерге бир эле жасалуу аты менен эле, бул жерге жасалуу аты менен эле эки тайдын эле пулу кеткен бул жерге. Ошонун жолдо соруңуз ашып калганбы? Келип, анан ушуну ушу жолдон алганмын 2000-жылы. Ошо Ырайым себепкер болгон, алып коюп кеткем. Андан мына ортодо чечен кирпич менен урулган үй эле. Андан өзгөртүп койсуз? Өзгөрттүм. Кийин анан андан кийин баягы жетишкенден мына үйдү салгам, мына астыңкыда. Ушуну салып, анан мына абама саткам. Ушул абаларыма сатып, ушул жерде калып, өнүгүп, анан балдарым мынаны салды. Шүгүр, кудайга шүгүр, сорунга алган. Мен муну дайым эл сураса, бул бир билегиме келген сорунга алган үйүм деп коем. Эми туурусун айтыш керек, бул жашоодо ушундай немелерди кылганбыз, укам. Анда ошол сорунга алган үйүңүзгө кирип, маекти уланталы анда. Майра, жүрүң, Андыр байке.